Assalomu alaykum, hurmatli bizning kanalimizning ko'ruvchilari. Biz bu videomizda biraz show dunyosini bag'it olamiz. Hozir biz sizlarga belgili yurchi, o'vonchi va atqaruvchi filologiya ilmlarining kandidati Tumanbay Qoldoshov bilan biraz mayaklashamiz. Mana yetib kelib qoldi. Бул өзү бул жигит өзү келип алып кетмек болгон. Ассалому алейкум. Азыр. Сумкамды коюп жайгашып алайын. Так. Бул неформальный жолугушуу. Кандай иштер? Ден соолуктар, бала чакас. Кадырдындарды жакшы өткөрдүңөрбү? Рахмат. Иштер болсо, рахмат. Урматтуу биздин каналдын катталуучулары. Биз мына Араванскийден Актылек аймагына жөнөдүк. Светофор жанды, жолубуз ачылды. Түмөнбай Колдошов өзү келип бизди алып кетмей болду эле. Мына жетип келип калды. Бираз маектешеби? Сиздер ойлосоңуздар керек, ырчылар менен мындай неформальный, ачык, жөнөкөй тилде сүйлөшүү бул башкача болсо керек деп күтсөңүздөр керек. Биз Түмөнбай Колдошовго машинада бираз суроолорду берип көрөлү. Машина айдаганыңызга канча болду Түмөнбай мырза? Машина айдаганга 8-10 жылга жакынташып калды. 8-10 жыл. Машинаны азыр ал жерде 40 көрсөтүп турат эле, бирок сиз 70 айдадыңыз. Көп жерде 70 айдайсызбы же? Андан ашып да калышы мүмкүн. Гайлерге көп түшкөн учуруңуз болобу? Бир жумада канча жолу гай кетишесиз? Бир жумада дей албайм, кез-кез түшүп турам. А түшкөндө штраф төлөйсүзбү же сизди гайлер мындай таанып билип эле бошотуп бериши мүмкүнбү? Мен жөн гана жарам Кыргызстанда, ошон үчүн айыптуу мезгилде айып төлөйм. Айыптуу мезгилде айып төлөйсүз. Шартка жараша барды. Ороза туттуңузбу? Ооба, Кудай кааласа. Орозасыз э? Бала кезден дегенде кандай окуучу кезден баштап эле мен орозо кармайм. Кайсы жердин кулуна элеңиз? Алабука. Алабука. Алабукага акыркы жолу качан бардыңыз? 9 октябрда. Май октябрь эмес, ал кайсылай? Майда бардым, 9 май. Атаңыз, апаңыз менен акыркы жолу кайсы күнү сүйлөштүңүз? Кече сүйлөштүм. Кече сүйлөштүңүз. Күн ара эле чалып сүйлөшүп турам алар. Күн ара эле. Азыр чыгармачылыкта акыркы эмне жаңылык болуп атат? Акыркы десем туура эмес болуп калат. Жаңысы. Жаңысы? Жаңы. Ырлар издеп атам азыр. Ырларды. А быйыл 2018 жылы концерт коесузбу, койбойсузбу? 2018 койдум. Кудай буюрса 2019. 2019 даярданып атасыз. 2019 чоң мүлкет менен барабыз деп ойлоп атам. Новокатский подъемдон чыгып кетип атабыз биз. Жарым жолго жакындап калдык. Ырчы менен жолугушканда, оончу менен жолугушканда, аткаруучу менен жолугушканда сөзсүз түрдө жандуу үн менен жок дегенде эки куплет ырды ырдатпай коюу бул туура эмес деп ойлойм. Ошон үчүн кайсыл ырыңызды сиз жандуу үн менен азыр жок дегенде эки куплетин ырдап берет элеңиз? Кезек сизде. Сен айткан тапшырманы аткарганга аракет кылалы, бирок мен ырдабай көркөм окуп берейин. Көркөм окуйсуз? Ооба, мен көркөм окубайм, ыр окуп берейин деп атам да. Көркөм окууну устайм. Негизи ырдаган жакшы болот болчу. Сизди көбү көркөм окуган адам катары эмес, ырчы катары билет да? Билем, бирок эми чаңда, машинада кыйыныраакпы? Кыйын эмес, бирок ыр окуп берген мага жеңилирээк болуп атат. Так. Сапарында түнгө кезигип, кайгы тынчтык өкүм сезилип, жамандыкты жеңип жолунда бакыт келет дайым кечигип. Бакыт эмес толгон дүйнөлөр, бакыт эмес жыйган дүйнөлөр, бакыт эмес шаан шөкөттө кагыштырып ичкен винолор. Башканы кой, эзбе жан деми, бакыт кайсы дейсиң анда эми, бакыт деген оңой табылбас,
бакыт деген чоң бир максат үчүн жан берүү. Сапарында түнгө кезигип, кайгы тынчтык өкүм сезилип, жамандыкты жеңип жолунда бакыт келет дайым кечигип. Адеңиздер. Жолун намыттыры. Өтө мындай таамай ойлор айтылгандыр. Рахмат сизге. Менде дагы эки суроо бар. Кандай десем, машинаңызды канча убакта бир жууп турасыз? Бул биз урматтуу YouTube көрүүчүлөр, сиздер туура түшүнүңүздөр, биз маекти эң жөнөкөй суроолор менен, элементарный суроолор менен маектешебиз. Машинаны өзүңүз жуасызбы же мойкага жуудуртасызбы? Жаз келгенден бери өзүм менен жуам үйдө. Спортто кандайсыз? Спортто волейбол эле ойнойм. Кухнядачы? Кухнядан таптакыр жок, только даярын жейбиз. Даярын жейбиз. Постоянный машина менен жүрөсүзбү же? Велосипедде да жүрөм. Велосипедде да жүрөсүз. Велосипедди үйрөнүп атамбыз. Үйрөнүп атасыз. Демек жакынкы күндөрү велосипед менен жумушка келип кетишиңиз мүмкүн. Жакынкы күндөр эмес, мен дем алыш айрым учурларда велосипед жөнүндө келип кетем. Болгону мен рекламалабайм да. Рекламалайсыз. Жакшы экен. Келе атканда тартпайм, себеби үйрөнчүкмүн. Үйрөнчүк. Жолдон келе атканда да кыкырып, жолдон качкыла үйрөнчүкмүн. Демек А категория да? Права. Так, эми илимий иштерге кайрылалы. Илимий иштерде сиз азыр илимдин кандидатысыз. Оштогу Бакыйган университеттин бир проректорусуз. Жумушта эмне сизди кыйнайт? Эмне чарчатат дейм? Адамдардын мамилесиби? Иштин көптүгүбү? Же башка маселеби? Жок. Же вообще кыйналбайсызбы? Иштен рахат аласызбы? Кандай деп түшүнчү? Муну ар түрдүү кырдаалга жараша болот. Кээде жетишпейсиң, кээде бош болуп каласың, кээде алданасың, кээде баардыгы жакшы болот. Муну мен принцибим да ушундай, баардыгына шүгүр. Баардыгына шүгүр. Адам көтөрө алаткан нерсени Кудай билет да. Ошого жараша ташпишибиз бар, ошого жараша чечиле турган моменттерибиз бар. Так, тамадалык кыла аласызбы? Жок. Эми тойго кайрылалы, той тойдо кандай өзү той? Тойго барасызбы? Ставкаңызды айтып кое аласызбы? Бишкекке канчага барасыз, Россияга канчага барасыз, Ошко канчага чыгасыз? Ачык эле сүйлөшөлү. Мен курстардын эң арзаны барганы мен болсом керек деп эсептейм. Эң арзаны? Туруктуу пресс курант жок. Мен бир нерсени түшүнөм. Чыгармачылыкта баардык адам бар, мен түшүнүгүм боюнча өмүрүнүн акырында, балким карьерасынын жыйынтыктоочу бир деңгээлине жеткенде ал адамдар сөзсүз мени той тынчытты деп айтышы мүмкүн. Тынчытты деп айтышы мүмкүн. Себеби чыгармачылыкта той менен жүрө берсең, чыгармачылыкка азыкка туктай албай калышың мүмкүн. Туура той менен биз тиричилик кылабыз, той менен үй салабыз, той менен машина алабыз, той менен үй бүлөбүздү, жаныбызды багабыз. Кудайга шүгүр, Кудайга шүгүр. Бирок чыгармачылыкты мен сахнадан көргүм келет. Чыгармачылыктын ордун сахнада. Тойго деле барыш керек. Өз учурунда. Өз учурунда. Күлүп күнүндө дейм ошон үчүн. Бир аз секундураак айдашыңызды суранат элек, биз жетип келип калдык. Акыркы суроолорду узаталы. Азыр кайсы китепти окуп атасыз? Азыркы моментте мен афоризмдерди окуп атам. Афоризмдерди. Так, биз урматтуу каналыбыздын катталуучулары, биз азыр Оштогу Ак Тилек аймагынын айлампасына келдик. Мына ушул айлампадан биз маегибизди токтотолу мына жерден бир азга токтоп. Биз сиздерге Түмөнбай Колдошовтун жашоосундагы, чыгармачылыгындагы бир аз да болсо маалыматтарды сиздерге жеткиргендей болдук. Урматтуу биздин каналдын катталуучулары, биз бир аз болсо дагы сиздерге ырчы, оончу жана аткаруучу Түмөнбай Колдошов тууралуу жөнөкөй суроолорго жооп ала алдык. Бир аз болсо да бул кишинин
жашоо тиричилигиндеги чыгармачылыгындагы жаңылыктарды сиздерге тартуулаганга аракет кылдык. Кийинки жолугушууда кайсыл суроолор болобу? Кийинки жолугушууда биз бул чыгармачыл сыймыгыбыз менен же Сулайман тоодо көрүшөбүз, же болбосо Ак Буранын боюнда көрүшүбүз толук мүмкүн. Туурабы Түмөнбай мырза? Аракет кылабыз, Кудай буюрса. Сен менен жолугушуунан этияттанып жолугуш керек экен. Анда эмесе урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналга катталыңыздар. Бул видеону эгер көргөн болсоңуздар, сөзсүз түрдө жакса жакты, жакпаса жакпады деген лайкты басыңыздар. Анан комментарий калтырууну эч качан унутпаңыздар. Көрүшкөнчө.